Интим гимнастика кош бойлуу болууга жардам берет. Кантип? Эгерде фолликула жакшы жарылбай, яичниктин кызматы жакшы болбой, яичник кичинекей болуп, овуляция жакшы жүрбөй, гормондор бузулуп, аял кош бойлуу болбой атса же спайка болуп, трубасы жабык болуп, аял кош бойлуу болбой атса, анда интим гимнастика жасап, мына ушул көйгөйлөрдөн арылуу менен бирге кош бойлуу болсо болот. Кош бойлуу болуу мүмкүнчүлүгү абдан жогору. Азыр бизден кош бойлуу болгон айымдар абдан көп. Интим гимнастика өтө сонун себепчи болот. Интим гимнастика жасаганда гормондор жакшырат. Биринчи кезекте курсак бөлүктөгү органдарга жасалат интим гимнастика, ошондуктан жатынга дагы күчтүү массаж болот, восстановление болот жатында. 60тан ашып калган апалар дагы айтат: Мен гинекологко барсам, врач: «Сенде кыз балдардыкындай жапжаш экен, жатының таптаза, сонун экен», — деп айтты деп айтышат да. Сизде дагы мына ушундай жашаруу процесси жүрүп, яичниктин иштөөсү жакшырып, жабылып калган трубалар ачылып, гормондордун баягы системалуу бир иштөөсүнө алып келет дагы, интим гимнастика менен сизде кош бойлуу болуу мүмкүнчүлүгү жогору. Биз айтабыз, эгерде воспаление болсо, анда интим гимнастика плюс лечение деп айтабыз. Бизге келген аялдарга биз көрсөтмө беребиз: эч тартынбай, эч ойлонбой, токтоосуз интим гимнастикага келиңиз. Кээ бир учурда медицинада жардам бере албай калган учурда интим гимнастика бул өтө сонун көмөкчү болот.